Бул өзгөчө мектепке чейинки жана башталгыч мектептик билим берүү уюмдарындагы балдар үчүн абдан пайдалуу платформа. Бул платформада балдар өздөрүн окууга керектүү материалдардын баарын тең пайдалана алышат. Ошондой эле бул Нуркиз платформасы балдарга гана эмес, мугалимдерге дагы абдан пайдалуу, анткени баардык сабактарда ушул материалдарды пайдаланса болот. Азыркы учурда бизде анимация боюнча жаштар иштеп жатат. Өздөрүнүн жумуштарын так аткарып, кыргыз тилиндеги платформаны жандандырууда абдан чоң салым кошууда. Бул платформанын эң негизги максаттарынын бири ушу кыргыз тилин, балдарды кыргыз тилин өнүктүрүү жана ошондой эле билим менен тарбия кошо жүрөт дегендей эле, балдардын тарбиясына дагы абдан чоң салым кошулат. Анткени бул платформада белгилүү психологдор, логопеддер жана ошондой эле тил адистери иштешет. Ар бир көрсөтүүнү чыгарганда адистин макулдугу менен, ар бир адистин катышуусу менен бул көрсөтүүлөр чыгып турат.